Президент Садыр Жапаров фондулук рынокту жана биржа ишин андан ары өнүктүрүү боюнча чаралар жөнүндө жарлыкка кол койду. Дүйнөдө фондулук рыноктардын иштеши мамлекеттик жана жеке компаниялар үчүн инвестициялык каражаттарды тартуунун натыйжалуу механизмин камсыз кылат. Фондулук рынок компаниялардын ишин андан ары өнүктүрүү үчүн финансылык капиталдын ишенимдүү булагы жана инвестициялык салымдар үчүн инструмент болуп калды. Дүйнөлүк фондулук рынокту өнүктүрүү онлайн соода, инвестициялык маркетплейстер сыяктуу санариптик технологияларды киргизүү менен кеңири коштолот. Бул анын катышуучуларынын иши үчүн ишенимди, оперативдүүлүктү жана ыңгайлуулукту жогорулатууга мүмкүндүк берет. Фондулук рынокту жана анын санариптик инфратүзүмүн өнүктүрүүгө түрткү берүү зарыл. Бул калкты финансылык инструменттердин кеңири спектри менен камсыз кылуу жана калк, өлкөнүн институттук инвесторлору, квалификациялуу чет өлкөлүк инвесторлор үчүн алардын жагымдуулугун жогорулатуу муктаждыгы менен шартталган. Бул инвестициялык рынокту чыңдоонун жана өлкөнүн экономикасын өнүктүрүүнүн туруктуу негизи болот.